Ассалому алейкум, достор! Саламатсыздарбы, ардактуу аталар, апалар, эжелер, карындаштар! Биз бүгүн 30 Адыр айылында турабыз. Азыр бул Ош жактан келе жатканда Өзгөндү карай үчүнчү светофордо, мен сиздерге адрести баштап койдум, үчүнчү светофордон Өзгөндү карап баратканда жолдун оң жак бетине могул тетиги столбаны көрдүңүздөр, ошол жака карап бара бересиздер. Азыр ал жерде биз Урмат акенин үйүндө сөл жандарын тартканы келдик, кызматка чакырган эле. Азыр барып, жанынан, жеринен көрөбүз. Мынакей, достор, мына ушул столбага түз келдим мен. Бул столбага келгенден кийин дагы жолдун оң жак бетинде мына биринчи, экинчи, үчүнчү үйдө Урмат акебиз сөл жандарын багып, бүгүн буюрса сатууга чыгарып атыптыр. Кетип атканда жолдун оң жак бетинде, достор. Азыр үйүнө барып көрөлү, кандай болуп калды, сөл жандары канчага көбөйдү, канча сомдук сатты, бүт Урмат акенин өзүнөн маалымат алабыз. Каналдан алыстабай, биз менен болуп туруңуздар. Мынакей, достор, биз келип калдык. Өнүгүү көчөсү, бешинчи үй. Азыр Урмат акеге айтпай эле келдик, чакырабыз Урмат акени. Мынакей, достор, мен али кире элекмин, бирок секин тартып койтам. Көбөйүптүр могул жактарда, могул жактарда дагы бар экен. Салам алейкум, Урмат аке, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы, аке? Иштериңиз болуп атабы? Бала чака? Аке, сөл жандарды көбөйтүрүпсүз го, э? Охо, бул жагын ары жака чозуп, дагы көң алып келдиңизби кийин, а? Ооба, көң алып келдим. Мынакей, туугандар, аттын кыгы экен буягы. Мына жагы. Мына жерде дагы барбы? Бар. Мына мешокторго салып койдуңуз, ушуга чыгып атабы, а? Мешокторго чыгып атат азыр. Бирди ачыңчы, көрөйлү. Мына көрөлүчү, бисмилла, кече жакында кое бердим эле муну. Мына неме чыгып атыптыр. Мынакей. Күн эми жылый баштады, буюрса. Чыгып атат да. Эми патырап эле чыгышат буларчы. Кече 2-3 күн болду кое бергенде. Бияктарда көрөлүчү. Бул жерди дагы ачыңчы. Чыгып атат. Мынакей. Кече 2 күн болду да таштаган. Буну алып туруп кайсыга саласыз эми? Мешогу менен. Клиент болсо, мешогу менен сатып берем. А, ушул бойдонбу? Анан ал жерде дагы барбы? Ал жерде дагы бар. Ал жерди дагы көрөлүчү. Ал жерди жаңыдан таштадым, бияктан неме кылып алдым. А, жаңы салдыңызбы? Жүрүңчү. Достор, эсиңерде болсо, биз жайкы сезондо экен, ушу Урмат ака бизден алып кеткен эле. 1 тонна 300 килограммбы же 1,5 тонна алдыңызбы? 1,5 тонна алдыңызбы? 1 тонна 300 килограмм. 1 тонна 300 алган. Азыр ушунча көбөйтүп алыптыр. Азыр жерден көрөлү. Жаңы эле салдыңызбы? Жаңы салдым. Канча күн болуп калды буга? Бир жумага өтүп калды. Онда. Ошо которулган эле. Көрөлүчү. А, мына башташыптыр. Иштеп, эми башташыптыр. Которулган да, бул жаңыдан которулган. Азыр немеде? Бир аз кык муздагыраак. Ошого жакшы баягындай боло элек. Буюрса, эртеге марттын этегинде бул жер быжырап кетет. Ооба, Кудай кааласа. Которулган жер деле уже неме боло баштады. Жаңы эле которулган, бир жума болуптур мынакей. Дагы таштай беришиңиз керек экен бул жергечи. Бул жерге таштай берет ошо, ана тигиден чыккан немеси. Азыр ол машина турган жактагы да барбы, жокпу? Бар, ошол жака барат. Ошол жакты көрөлүчү. Мына жерди ачып көрүңүчү, мына жерди, ушул жерди бир көрүп коелу дагы. Охо, мынакей, достор, мына. Баягы. Мөмө жемиштердин жакшы жейт дегендер чын да. Мына, көрдүңөрбү, мөмө жемиш бар жерлеринде өтө көп экен. Быжырайт. Мынакей, азыр эң быжыраган көп жери кайсыл жери? Ушул жерби? Ушул жер, мына. Анакей, мына. Бали, бали, мына көп экен. Сизге көбөйтүрүпсүз, э? Көп, э. Килограммын арзаныраак беребиз. Жүрүңчү, могу ал жерди көрөлүчү, мына ал машина турган жерде. Ушул жерге күн жакшы тиет экен. Ушул жерде көп болушу мүмкүн да. Кечээ мэрдин бирөөгө дегенен сатып ийдим эле. Ушул жерди ачыңчы, көрөйлү. Охо. Ха дегенде эле чыга баштады го, э. Азыр ушу чиринди жейт экен да, чириндиге. Чөпкө чыгып алышыптыр. Мына чөп ысык болот да, туугандар, мына чөпкө чыгып. Мына, көрдүңөрбү? Чириндиге чыгыптыр да. Көңдүн өзүн оодарыңчы. Охо. Мынакей, достор. Мына, көрдүңөрбү? Мынакей. Көп экен, эй. Калифорнийский сөлжан. Баарыбызга жетет бул сөлжанчы. Мынакей. Жыштыгы жакшы. Дадыл экен. Мына. Он ал жерге чейинби, а? Ошол жерге чейин, бул жагы. Мынакей, достор. Ошо навеске чейин. Примерно бир канча метр десем, 10-15 метрге жакын жерде. Мынакей. 15 метрге жакын жерде, анан он ал жерде. Нар жакта дагы бар экен. Почок-сочок баягы үйдөн, кухнядан чыккан немелердин баардыгын жей берет. Мына чөпкө чыгып алышыптыр, эй. Ысык болот да чөпчү. Чөп чирип баягындай болуп. Кышта ташталган эле да. Мына почок-сочоктор го чыгып баштаптыр. Мынакей, достор, быжырайт. Катыратып атат булар. Иштеп атат азыр, э? Урмат ака, эми мына бизден кайсы айда алдым дедиңиз? Жай айлар, а? Адашпасам. Апрелдин 25-инде алганбыз. Канча сомдук алдыңыз эле? 150 миңдик. 150 миң. Азыр ошол пайдага чыктыңызбы? Чыктым. Пайдасы чыкты. Пайдасы чыкты. Бул жагы сыр болбосо, эгер сыр болбосо ака, канча сомдук саттыңыз ушул пайдасынан тышкары? Пайдасынан сырткары бир 300 миңдик саттым. 300 миңдик сатып койдуңуз. Молодец, баракасын берсин. Мынакей, туугандар, сөлжан сата албай жаткандар, Урмат ака айтып атат, мына былтыр Урмат ака дагы өзү дагы кыжалат болуп, кичине бул кандай болор экен деп атты эле. Анан ака бир аз сабыр кылып туруң. Болот буюрса дедик. Мына жаз келип калды, эми баштасаңар болот. Баштаса эми жакшы, мына жаз келип калды. Мына 2 айда. Ооба. Көбүрөөк калса 2 айда результат берип, немесин, гумусун чыгарса болот экен. Гумус дагы саттыңызбы? Ооба, саттым, кудай кааласа. Гумус канча чыгара алдыңыз? Гумусту бир 5 тонна ашыгыраак чыкты. Мынакей. Урмат ака, эми мына көрдүңөрбү, ашкабак жеп атат буларчы. Ашкабак жеп атышат. Урмат ака, баасын айтың эми, баасын канчадан бересиз? Баасын 100 сомдон деп атам. 100 сомдон. Көбүрөөк алса аз-маз түшүрүп берем. Түшүрүп бересиз. Аз-маз. Гумус жокпу азыр, даяр гумус? Гумусту күздө сатылып кетти эле гумус. Бирок азыраак бар, эми олор иштетилгенде эмелер өзүбүзгө деген огородко иштетесизби? Огородко иштетебиз, кудай кааласа. Мынакей, достор, ушундай. Урмат аканын сөлжандары көбөйүптүр. Мен өзүм дагы келип там берип отурам мына. Өзү да алганда 1,5 тоннаны бир алып кеткен да. Канчалык Көрдүңөрбү азыр? Ошончолук жакшы экен да өзү. Ооба, канча көп алып, көптөн баштасаң, ошончолук тезирээк результат болот. Могул ал жерди дагы бир көрсөтүп коелу, анан кийин видеону жыйынтыктайбыз. А бул жагына ящик коюп койдуңузбу? Ящиктерге да чыгып турбу. А мына ачканда эле көрүнүп атат. Кана. Мына мыналарга чыгыптыр, мына ящиктерге. Мына ящиктин ичин бир мындай кол менен эле оодарып көрүңүчү. Ачып. Мына. Мыжырап кетиптир мына. Көп экен, эй. Көп экен, көп экен. Мына, достор, келсеңиздер, ушул жерден секин чекеден тартып бере берет. Сөлжанын жыштыгы жакшы. Буюрса, баракасын берсин. Дагы көбөйтүп ишти кыла бериң, ака. Биз анда жыйынтыктайбыз, достор. Көрдүңүздөр, уктуңуздар. Мына канча сомдук алып, пайдага чыктым уже, Аллага шүгүр деп отурат. Ала тургандар болсо, биз Урмат аканын номерин калтырып коебуз. Ошол номерлер менен байланышып, адрести көрсөтүп кеттим. Ошол адрес менен келе бересиздер. Урмат ака, жеткирип бере бересизби, эгер Ооба, чалып калса? Доставкасы ошо 1 тоннага чейин алып барып бере беребиз. 1 тоннага чейин алып барып, үйүнө чейин Доставка кылып, айтып салып бер десе, салып да бере бересиз, а? беребиз, Кудай кааласа. Мынакей, достор, ушинтип келишип алып, секин баштай берсеңиздер болот. Жаз келди. Мына күн ысык, Азыр мына сезон тоң жок. башталды. Сезон башталды буюрса. Каналга каттала электер болсо, катталып, лайк басып, комментарий калтырып койсоңуздар болот. Анда эмесе кийинки видеодо көрүшкөнчө саламатта болгула. Достор, мен мынаны көрбөй калыптым, азыр көрүп калып тартып коеюн. Мына гүлдөр живой, жапжашыл болуп, сонун болуп турат, жалбырактары жылтырапчы. Жеңем ушул гүлдөргө биогумус салып, биогумус менен эгиптир. Урмат ака, азыр көрүп калып тартып коеюн десем, майли, тартып алып экен. Ушуга биогумус салдык дейт. Көрдүңүздөрбү? Гүлдөр дәдил, бодрый. Банан дейсизби буну? Мынаны карагыла, э. Үйдө банан өстүрүптүр жеңем, э. Урмат акам экөө. Былтыр өсө албады эле дейт. Быйыл мына гумус салып өстүргөн экен. Мунун ичинде дагы анча мынча сөлжандар жүрөт мынакей. Гумус менен жуундук, колум жетпейт менин, э. Мынаны кара. Мала десе, Урмат ака. Үйдө потолокко тийип калбадыбы бул, э? Потолокко тийип кайрылып калды мындай болуп. Азыр муну эшикке алып чыгып койсо, эч нерсе болбойбу экен? Азыр жакшы болот да эшикте күн жеп. Гүлдөрдү өстүрүп атышат. Мынакей, достор, э. Көрдүңөрбү, ана гүлдөрдү азыр эле тарттым эле. Банан эгиптир, э. Буну кандай, банандын өзүн эле эгип койдуңузбу же уругу барбы экен? Банандын өзүн эгиптир келинчегим. Ошодон өсүп чыктыбы, а? Ошодон өсүп чыкты. Канча айлык ушул же жылдыкпы? Канча жылдык? Бул почти бир жыл болоюн деп атат. Бир жыл болоюн деп калыптыр, э. Вай, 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 вай. Көрдүңөрбү, банан өсөт экен, э, биз жакта, э. Мына чылк гумуска эктиңизби? Ооба, чылк эме гумуска эгилиптир. Топурак, сопурак жок. Эчтеке жок. Чылк гумустун өзү дейт мына. Көрдүңөрбү? Гумус ушундай да, өткөндө бирөө гумуска чөп чыгып кетет экен, обу деп атты эле. Мына чөп чыкпай эле кайра мына ушундай кылып результат көрсөтүптүр. Банандын өсүшүн көрдүңөрбү? Мен колум жетпей койду мындай кылсам. Үйдө өздөрү өстүрүшүптүр да. Мынакей, достор. Видеонун акырында кызык болду буягы.